Ассалому алейкум, туугандар! Бизге оптический прицелдердин түрлөрү келди, 3500 сомдон баштап 13 000 сомго чейинкилери. Бул эң арзандары, 3500 сомдуктары. Бул Бушнель фирмасынын 3x9 40, то есть үчтөн баштап тогуз эсе жакындатып бере турган оптический прицел. Бунун подсветкасы жок. Бул ошол эле фирманын подсветкасы бар оптический прицелы, тоже тогуз эсе жакындатып берет, кратность приближения тогуз эсе. Мунуку 4500 сом. Ошондой эле эң эле известный фирманын, Discovery фирмасынын оптический прицелы, бул 3x9 40, бунун баасы 6000 сом, тогуз эсе жакындатып берет тоже. Бирок буларга салыштырмалуу бунун картинасы аябай сапаттуу көрсөтөт. Ошол эле фирманын андан кийинки чыккан модели тоже бул 3x9 50, входное отверстие эмеси, входной диаметр окулярыныкы 50 миллиметр болот. Бунун баасы 7000 сомдон. Бирок могу эмелери, регулировкалары, барабанчиктери тактический болот. Андан кийинки эле эмеде бул төрт эседен баштап 16 эсе жакындатып бере турган оптический прицел Discoveryники, тоже параллаксы дагы болот. Бул жакта параллаксты көбүңөр эле билсеңер керек колдонушту. Ошондой эле тактический барабандарында и плюс подсветкасы бар. Бунун баасы 9000 сом. Андан кийинки эле эң эле крутой моделибиз, бул тоже Discovery'нин угломерлери менен, плюс еще мындай тактический креплениялары болот, фонарик же болбосо лазерлерди крепление кылып койсоңор болот. Тоже тактический барабан крутилкалары менен, бул жакта уровени менен болот орнотуп жатканда. Бунуку аябай удобный, бүт баардык жактан ыңгайлаштырылып жасалган модель. Бунун баасы 13 000 сом болот. Профилдеги номерге чалып, байланышып алып кете берсеңер болот.